Арбаңыздар, агайын туугандар, сиздер менен экран аркылуу көрүшкөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Биздин каналды жана биздин берүүнү көрүп аткан болсоңуз, сиз абдан туура тандоо жасадыңыз. Демек сиздер ыймандуу, адептүү, маданияттуу өлкөнү курууга кайдыгер эмессиздер. Быйылкы ыйман адеп маданият жылына арналган Нарктуу коом долбоорунун алкагындагы Энелер мектебинин турмуш сабактары сиздердин назарыңыздарда. Өткөн сабактарда биз касиет, касиеттүүлүк жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы кечиримдүүлүк, ыраазычылык деп аталат. Сабагыбыздын багыттоочусу Кыргыз жолу коомдук бирикмесинин нарктуу энеси Абжалбекова Ардакбүбү энебиз жана психолог Жүндүбаева Кенже эжебиз. Сабагыбыздын угуучулары Энелер мектебинин тарбиялануучулары Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин студенттери. Анда эмесе сабагыбызды баштайлы. Арбаңыздар, урматтуу калайык калкым. Бүгүнкү менин өтө турган сабагым ыраазычылык жана кечиримдүүлүк деген темада болмокчу. Ошонун алкагында мен бүгүн кыздарыма бир экаяны айтып бергим келип турат. Ал кандай экея? Бир жигит жолдо келатып, суусап, эңкейип, арыктагы агып жаткан суудан ичейин десе, алма агып келе жаткан болот. Ал алманы алып бир оосуна тиштегенде ойлойт, мен ушунун багып өстүргөн багбанына ыраазычылык билдиришим керек. Ыраазычылык билдирбей туруу эмне үчүн мен бул алманы жеп койдум деп бир тиштеп алып, баягы багбанды суудун агымы менен издеп, багбанды тапса, бир аксакал карыя болуп чыгат. Ал аксакал карыяга сурайт, мен ушул сиздин багыңыздан бир алма түшкөн экен, ошону байкабай тиштеп алдым эле. Сизден ыраазычылык сурайын деп келдим дейт. Анан ал багбан айтат, эгер андай болсо дейт, менин ыраазычылыгым бар дейт. Кулагы укпаган, тили сүйлөбөгөн, көзү көрбөгөн кызым бар, ошого үйлөнөсүң дейт. Дегенде бала ойлойт, көзү көрбөсө, кулагы укпаса, тили сүйлөбөгөн дудук болсо дейт да, бирок сөз оосунан чыгып кеткенден кийин макулдугун берет. Анан той болот. Анан той болгон кезде той болуп, баягы тойдун нике кыйылып, анан кийин баягы келсе бир сулуу кыз олтурат. Анан олтурганда ал ойлойт, мага бере турган кызы дудук болсо, көзү сокур болсо, кулагы укпаган дүлөй болсо, мындай кыз адашып келип калган жокпу деген суроону салганда кыз акырын ийменип, ошол атам айткан менмин дейт. Сенин көзүң бары жогуң таптатынакай эле турбайбы дегенде айтат. Кулагы укпаган деген сөздүн мааниси жаман сөздү укпаганымды айткан, кулагы караң деп. Көзү көрбөйт дегени жаман нерсени көрбөйт, жакшы нерсени көрөт дегени. Тили дудук дегени мен илбиреңки мүнөзүм менен татынакай нерсе менен ошол адамга жасаган мамилемди жаман сөз сүйлөбөгөнүңдү айткан дудук деп ошентип жооп берет. Ошентип ошол жигит бир алманын аркасы менен жана ыраазычылык кечиримдин аркасы менен өзү ойлобогондой бир кызга үйлөнөт. Мен ушул экая менен силерге сабагымды баштамакмын. Ошо менен бирге азыркы биздин заманбапка жараша азыр жогорку окуу жайында окуп жатасыңар кыздарым. Эмне билим алдыңар, эмнени туйдуңар, эмнени сездиңер. Ушул кезге чейин кандай сонун темалар өттү. Ошодон силер эмнени алып калдыңар? Ыраазычылык деген эмне, кечиримдүүлүк деген эмне? Мен ошо менен кыздарга ушуга чейин келин болуп барганын, ошол үйгө туш келип, ошол кайнене менен келиндин ортосундагы мамиле, кайын журтка болгон мамиле, алган жарына болгон мамиле жөнүндө көп эле түшүнүктөрдү алдыңар. Эми
эң эле жөнөкөй нерсе бир үйдөн бир үйгө барганда өтө ошол үйгө көнүп кетиш деген кыйын нерсе. Ошол үйгө көнүп кетиш үчүн кайнене ар кандай мүнөздүү энелер болуп калат. Менин силерге кааларым силерди түшүнгөн жана силерди түшүнгөн жана силерги аларды түшүнгөн үй бүлө болушуңарды каалайм. Ошо менен мен силерге суроо бергим келет. Кайнененин какары деген эмне? Бир айтат, эки айтат, үч айтат, укпай койсо, анан кайнене какаар менен баштайт. А ошол какаарга жеткирбеш үчүн кыздар эмне, кандай кайненеге мамиле жасаш керек деген суроону мен силерге бермекчимин. Кызым, сен айтып берчи, ошол кайненеңе жакпай калганда сен эмне жасашың, кандай мамиле жасашың керек ошол кайненеге? Эгер даяр болсоң ушул суроого жооп берип койчу кызым. Ар бир кыз бул барган жеринде ошол жактын шартына көнүш керек. Кандай кырдаал болбосун, аны ошол жерге таштап, сыртка чыгарбай, кайненеге сылык мамиле жасап, айткан сөздөрүн эске тутуп, кандай нерселерди айтса, баардыгын так, ыраты менен аткаруу зарыл. Кемчиликтер болсо ошону жойгонго аракет кылыш керек. Ар дайым сезимтал, баамчыл болуп, кайнененин сөзүн эки кылбай, дайыма сезимтал болуп, эмгекчил, мээнеткеч болуш керек. Рахмат кызым. Анан чоң тойлор берилет, чоң сөздөр айтылат. Бул абдан жакшы. Анан ошол жерде мен көп жерден угуп калам. Келинге алкоо айтканда айтышат. Сөз ташыбай төш ташы дейт да. Ошол төш ташыган кыздын катарына кандай кыз кирет деп сага бермекчимин суроомду. Мен мындай түшүнөм да. Ошол бир жерге үй бүлө, ошол үй бүлөнүн катарына мүчө болуп кошулгандан кийин сен ошол мүчөнүн үй бүлөсү болуп каласың. Ал жерде жаман сөз болот, жакшы сөз болот, ошону эч убакта сыртка, ошол үйдүн сыртынан чыгарбаш керек. Анан дагы жаман сөздөр чыкса да ошону үйүңө, мамаңа айтып барбашың керек. Себеби болсо биринчиден сен ошого апаңа айтып барганда ал кыжаалат болот, ойлонот. Экинчиден ошол сөз сыртка чыгып кетсе үйдүн сыртына, анда кайненең сени аябай жаман көрүп калат. Бул сөз ташыган келин турбайбы деп. Жашоодо ар кандай нерсе болот. Ыраазычылык, нааразычылык деп жана кептин башында айтылып кетти. Ыраазычылык дегенде анын маанисине биз толук эле жооп алдык окшойт кыздардан. Анан эми мен айтайын дегеним, кек кармоо, нааразычылык деген бар да. Кек кармап нааразычылыктан кийин кыздар тукум улайт, бала өстүрөт. Ошондо баласына кандай мүнөздү калтырып коет, кандай болот деген мен ошол көп жүрөгүмдү өйкөйт. Аял затынын кетирген эң катасы кайын журтуна, кайненесине кыз менен күйөө, кызыңды күйөөгө берсең, күйөөңдү өтө пайгамбар күйөөнү сыйлаптыр дейт. Күйөөнү сыйлап, оозуңдан жаман сөз чыгарбай, кызымдын түгөй деп жакшы мамиле жасаганда, ошол үйдүн жакшы үй бүлө куруп бергенге кайын журт жакшы жардам берет. Ал эми келин алганда, келинге кайын эне кандай мамиле жасап, келиндин жакшы жагын чыгарып, жаман жагын бекиткенге эне аракет кылат. Анан ошондой болсо да ар кандай мүнөздүү адамдар болуп калат да. Анан ошол кезде кайнене катуураак сөз айтып коет, же туура эмес бир нерселерди келинге жүрөгүнө тие турган сөздөрдү айтып коет. Ошол кезде келин кек кармап калат. А келин бирок айта албайт аны. Айта албаганда эмне? Казан аяк кагышы ар бир үй бүлөдө болуп турат. Казан аяк кагышы дегенде сөзү менен кайненеге эч нерсе айтпаса дагы жүрүм турум менен жанагы идиштерди катуу коюп, же болбосо тик карап, же болбосо дагы бир ичинен кайрып бирдемелерди дегенде, эгер боюнда болсо ошол нерсенин баардыгы баягы балага өтүп кетет. Балага өтүп кетет да кийин ден соолугу начар бала төрөлүп калганы ошол болуп калат да.
Анан эми ошондой нерсе болбошу үчүн келин эч качан кек кармабай, өзүнүн каталыгын, кетирип аткан каталыкты Кудайдан кечирим сурап, мен туура эмес иш жасап коюп турмун дегенде деп дайыма келин бала кандай болуш керек? Жайдары, зирек, жана бул кызым айткандай баамчыл, сезимтал болсоң, анда сенин балдарың да так ошондой болуп төрөлөт. Ошол 2 кат кезинде эне кандай абалда жүрсө, кийин бул жашоомдон көрүп аткан нерсе. Көз алдымда көрүп аткан келин кыздардын жашоосу. Кыздар бала төрөлүбү, кыз төрөлүбү, чыргоо, ыйлак, арык, ушундай балдар төрөлүп калганын мен көзүм менен көрүп атам. Анан жанагы жайдары жакшынакыл өзүн бир калыпта алып жүргөн энелердин балдары өтө акылдуу, сезимтал. Ошол кандай жүрсө, эне кандай жүрсө, бала ошондой болуп төрөлөт экен. Ошол жакшы бала төрөлүш үчүн эне эмне кылыш керек? Мен бүгүн бул чачпактын илгери мына чачпактын аркасында жүргөндө, бул кечке чейин жүргөн дагы, анан баягы күмүш деген нерсе бүт нерсени тартып алган да. Ошентип дарылачу да. Азыр андай чач жок, чачпак жок. Анан эми деген азыркы заманга жараша кечиримдүүлүк деген бар. Ошол жаман сөздөрдү дайыма кечирип, жакшы тилек тилесең, жакшы нерсе жаралат. Жаштын тилегин жамгырдай берет дейт. Карыянын тилегин дейт, мөртө-шөртө жааган жамгырдай болот деп айтышат. Анда-санда бир тамган жамгырдай болот экен карыяныкы. Жаштардыкы жакшы нерсе жаратыш үчүн кыздарым, силер жакшы тилек эртең менен турганда жашооңорго ыраазычылык, жолдошуңарга, кайнене, кайын журтуңарга ыраазычылык менен жүргөндө ошол үйдүн эмнеси болот? Берекеси болот, куту болот, ырыскысы болот дегендей. Келген келин, биздин Кыргызда макал бар. Келген келиндин аягынан, койчунун таягынан дегенде. Кыз балдарга жалгоо бар. Ал кандай жалгоо? Барган жериңердин очогун отун жандыргыла. Барган жериңерге урматтуу сыйды туткан кадырлуу эне болгула деген алкооду көп алган кыз барган жеринде жалганып ырыскы кошо келет. Ырыс насиптүү болуп берет да жалкоонуу, батаны дегендей. Анан ошол ырыска шерик дейт. Келген келинге берген бата бул. Койчунун аягынан дегенде, бунун мааниси дагы өтө терең дегенде, малды сыйлаган койчуман ошо мал жаны аман болот да, малы аман болот. Үй бүлөнүн кутун кармаган эне, келин болуп барганда келечекте эне тукумулайт. Ал ошол үйдүн берекесин, жакшы жылуу мамилени кармаган кезде ошол ырыс насиптүү болот. Ошон үчүн айтылган алкуу жанагы келген келинге ырыска шерик, маңдайы жарык экен. Ошондой эле зирек, элпек, сарамжал, ушул аял затына берилген мүнөздөрү ошол төп келе турган болсо, ошол үйдө береке нуру менен болот, үйдө ынтымак түзүлөт. Бардыгы жылуу сезим менен баягы келинди кабыл алып турат. Кантип? Жаркылдап эле күлүп эле, ошол дасторконун жайып эле, жакшынакай мамиле жасап, жакшынакай каалаган тамагын кайненесиникин өзүнчө, кайнатасыныкын өзүнчө сезип билип жасап турса, ал үйдө өтө бактылуу үй бүлө деп эсептейм мен ал келиндерди. Анан силерге дагы так ошондой үй бүлө күткөндү мен тилектешмин. Жарык нурларым, асыл кыздарым. Эме деген макал бар го, апа. Келин жаман эмес, барган жери жаман деп макал айтылып жүрөт. Бул жерден ким кечиримдүү болуш керек? Ал жерден мен мындай жооп берет элем да. Бул деген эмне? Акырын басса аксак, каты басса таскак.
деп келиндин ошону тарбиялай албаган кайын эне да болот да. Кадимкидей эрегишкен кайненелерди эле көрөм. Мен баламды чоңойттум, мен баламды мынтип бердим, антип бердим, ал дайыр нерсенин ээси эрегишүү башталат. Ошол эрегиш башталган жерде ынтымак кетет, ырыс кетет, агыл төгүл чачылып, чарпылат. Анан ошон үчүн айтканда жанагы барган жери жаман деген. Ошондон айтылган. Кайненеге жасалган басым экен да. Кайненеге жасалган басым. Бул жерде баягы келин жаңы барып эле эшиктен келип түрменики дебейт да, келин деген эмне кылат. Ошонун оң жагын айтып, жакшы сөз менен жалгап, ал да өзүнүн баласы да. Жана башында айтпадымбы? Баягы келин кечирбейт, жаман сөз угуп калса кек кармайт. Күйөө бала кечирбейт, жаман сөз угуп калса. Ал ошон үчүн кыздын энеси да күйөө баласына жакшы мамиле жасаш керек. И келиндин кайын энеси дагы келген келиндин жакшы жагын көрсөткөндө ошол кайнене түшүнбөсө да, келин түшүнбөсө да кийин ошонун үзүрүн экөө тең көрөт. Бул сөзүңүздөн эмнени түшүнүп жатабыз? Келечекте турмуш кура турган жаш кыздар отурат. Кандай болгон күндө дагы кайненесине туура түшүнүп, кечиримдүү болууга жана айкөлүү болууга назатыңызды айтып отурасыз. Себеби дегенде булар дагы келечекте энелер да. Булар дагы бала көтөрөт, боюнда болот, төрөйт дегендей, ошо болуп аткан мамиле, кайнененин ортосунда мамиле ошо келин менен кийинки балдарга жаман болсо, ошо тагдырына, келечекте төрөлө турган балдардын тагдырына дагы чоң таасир, терс таасирин тийгизе турганын сиз далилдеп айтып өттүңүз. Ошондуктан келечектеги кыздар силерге кечиримдүү болуп, кайненени туура түшүнө билгенге апабыз жакшы назатын айтып өттү. Азыркы учурда чачпакты эч ким эле тагынбайт, тагынса да чанда кездешет. Мурдакы биздин чоң апаларыбыз, тайнелерибиз эмне үчүн чачпакты тагынчу? Ошол чачпак тагынганын айтып атпаймынбы? Жаш келиндерге көөк деп койгон, баягы келин болгондо эле жанагы жаагында чачты эки кылып өрүп туруп, сен түгөйлүү болдуң деп эки чачка өрүп, анан чачпак тагып койгон. Бул эмне дегенде, ал чачпак деген күмүштөн жасалган. Ал күмүш деген эмне? Адамдын жанагы жөнөкөй тил менен айтканда илешкер деп коет. Ошо илешкерди баягы үнү чыгып, үнү чыгып атпайбы? Ошол үнү чыгып, ошол илешкерди кагып турган. Кечке чейин кандай сөз болот, кандай кеп болот, ошонун баардыгын тазалайт. Кечинде жатканда баягы эки кат бала бар да ичинде. Ошол баягы күмүштүн шыңгыры менен бир ыргакка келген да. Ошону энелерибиз билген. Айтылбаса да ошону билип, сезип, ошон үчүн келиндердин аркасына сөз жок чачпак таккан. Бул күмүштүн өтө чоң маанилүү нерсеси. Биз карыялар мынакай сомдук деп коет. Келиндерге көк таккан, көктүн чачыктары болгон, эки узун чачык, анан үстүнөн дагы кыскараак чачык болгон. Мунун себеби келин өзү өнүп, ошол жерден үрөөн бутак жайылып, мөмөлөгөн дарактай болсун деген маани менен ошол көктү кыз келиндин чачына таккан. Дагы бир бул бийкештерге кошумчалап коеюн, ушул боюнча дагы. Илгери ушул күмүштүн дагы касиети да, бир эле чачка эмес, ушул жана күмүш билектер, азем белектер, күмүш сөйкөлөр, күмүш шакектерди көп таанышкан экен. Себеби күмүштүн ушундай касиети бар экен, 10 метр аралыктан микробторду өлтүрүп турат экен. Микробторду билесиңер да. Анан бул адамдын организминдагы тазалоочу, жашартуучу бир касиети бар экен да. Ошон үчүн сиздерге кеңеш, сунуш мына күмүштөн жасалган азем белектерди, шурумунчокторду көбүрөөк таанышыбыз керек экен да, алтын эмес, күмүштөрдү. Ошону биле жүрүңүздөр. Анан бойтумар деген болгон да. Бойтумар дегенде кадимки эле тумар. Күмүштөн жасалган. Онда
бул үч мындай тумар кылып туруп эле үч нерсени мынтип илип койгон да. Аны эмне үчүн тагынган? Жаман көздөн жаман сөздөн мага жүрөктүн тушуна тагынган да. Тумар. Тумар деген баарыбызга эле белгилүү, ушул жаман нерседен сактай турган нерсе. Ошону күмүштөн атайы жасашкан. Анан копу деп коет экен. Копусу 4 бурчтуу болот экен. Мен көрүп калдым, чоң энемден көрүп калдым аны. Азыр аны тагынбай калды. 4 бурчтуу болот экен, мойнуна мынтип илип коет экен аны. Анан азыр деле алка деп мынтип жасалып атат кыздар. Эгер мүмкүн болсо, шартыңар келсе, ошо алкадан сөзсүз кийинип неме мойнуңарга салып жүргүлө. Себеп баягы мурун 5 көкүл чач өрүп, жаакты анан түндүк шуру деп моюнга тагып, анан кундуз тебитай, анан кийин үкү тагынган нерсени кийген. Үкүнүн өзүнчө касиети бар, тебитейдин кундузунун да өзүнчө касиети бар. Анан жана моюнга таккан шурунун дагы касиети бар. Ошондо кыз аруу жана таза сакталган, көздөн сөздөн туура эмес нерседен болсо дагы ошол кагып тазалап турган. Ошон үчүн жана кундуз тебетей, анан кийин шуру, анан жаагына чач өргөн. Азыр эми чач өргөн жок болуп калды. Ошондой болсо дагы ошол жанагы моюнга салган алка тагынып жүрүшүңөр керек кыздар. Анткени мынтип караганда эле адамдын көзү ошол алкымга түшөт да. Ошондой мерт жеп калган кыздардын ден соолугуна да жакшы болбой калат. Ошол көптөн көп суранарым кыздар. Чачыңарды өрүп, өрбөсө жакшынакай прическа жасап, азыркы заманбап кулагыңарга сөйкө, анан могу мойнуңарга ошол нерсени илгери копу дечкен, эми азыр жана неме деп койбодубу? Ошону тагынып жүргөнгө аракет кылгыла. Бул күмүштүн өтө чоң касиеттүү нерсеси бар. Бүгүнкү сабагыбыз эми кечиримдүүлүк, анан ыраазычылык деп атпайбызбы? Бир макал бар го кыргызда. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер дейт. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер дегенде жана эле айтылып кетти, кек кармаба дегенчи. Астыңа келсе атаңдын кунун кеш дейт. Канчалык жаман жакшы сөз укканда дагы ачууга алдырбай, кыздар, айрыкча кыз балдар ачууга алдырбай, ошону кечиримдүүлүк менен акырын өткөрүп жиберсе, анан кайра ошонун үзүрүн көрөт. Анткени ошол жерден тукум улайт, үй бүлө күтөт дегендейчи. Кеп укпаган келин болбойт. Башынан өйдө төмөн өткөрбөгөн үй бүлө болбойт. Ошондо келин дагы, кайнене дагы экөө тең арт жагын ойлоп сабырдуулукка же сабырдуу өзүн кармаса, ошол жеңишке жетет. Сабырдын түбү сары алтын. Сабырдын түбү сары алтын. Кыргыздарда табият менен шайкеш жашап келгенбиз. Азыр да жашап жатабыз. Сиз азыр адамдарга болгон ыраазычылыкты айтып өттүңүз. Ал эми биз табиятка болгон бир ыраазычылыкты кантип билдиребиз жана жашообузда кантип пайдаланабыз? Жашообузга ыраазычылык билдиргенде мен мынтип кеңеш берет элем. Эртең менен бир пияла сууду алып, үйдө булактын суу болсо андан жакшы, болбосо бир пияла сууду алып элеп пиялага куюп туруп, кыргыздар айтканда таңкы ырыскы депчи. Ошол пиялага дагы сууга жакшы тилек тилеп туруп, ошону 1 мүнөт эле ниет айтып туруп эле ошону ичип, ошондо Кудайга, табиятка баардыгына ыраазычылык, ата энеңе, бир туугандарыңа, ошол үйдүн кимдер бар ошонун баардыгына ыраазычылык билдирип туруп, анан ичип койсо, бул ыраазычылык. Ошо менен күнүңөр бейпил, жакшы жашоо башталат. Таңкы ырыскы, эртең менен айтышкан, эрте тургула, ырыскы чачып атат, ошо ырыскыдан кур калбагыла деген сыяктуу эле, эртең менен турганыңарда кыздар, ушул эгер мурун билбесеңер, эми билип калдыңар, ошол бир чыныга сууну куюп алып, ошол сууга ыраазычылык билдирип, жашоого ыраазычылык билдирип, жакшы нерсени тилеп туруп ичсеңер, ошол күнкү силердин жашооңор жакшы нерсе менен башталат. Суу адамдын организминдеги терс нерсени тазалайт. Кыздарга бата берип коюңуз. Окка кылайын жараткан. Ушул эли журтума каалаганым ар бир үйдүн очогунун оту жансын, казаны толо кайнасын, керегеси кең болсун, угуштуу түндүгү бийик болсо биик болсун.
ортобузда ынтымак, ырыскы, кут, оомат, дөөлөт консун. Кудай таала ушул берилген бата кыздарыма кабыл болсун. Амин. Кабыл болсун. Урматтуу биздин көрүүчүлөрүбүз, бүгүнкү энелер мектебинин турмуш сабактарынан ыраазычылык жана кечиримдүүлүк деген темада маек курдук. Келиңиздер кечиримдүү болуп, сабырдын түбү сары алтын дегендей, дайыма жашообузга бири-бирибизге ыраазычылык менен өмүр сүрөлү. Келеркиде жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.